Кийинки сөз Адахан Кимсанбаевичке берилет. Бул мыйзамды биз каалагандай колдонобуз да. Азыр мыйзамдын ар бир беренесине, ар бир тамгасына суроолорду беребиз. Бирок сиз, жолдош полковник, өтө тажрыйбалуу инсансыз, бирок мыйзам аткарылбайт, билесиз да. Мыйзам өзүнчө, кыргыз өзүнчө жашай беребиз да, туурабы? Ар кандай моменттер болот. Айта албайсыз. 6-беренеде турат, 3-пунктунда: Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын жүзөгө ашырып жаткан мезгилде үй бүлө мүчөлөрүнө деп кашаанын ичине тактап жазып атат да. Үй бүлө мүчөлөрү деген кимдер дегенине. Жубайына, жашы жете элек балдарына дейт. Ооба. А сиздин кызматкерлериңиз жашы жетип, үйлөнүп, балалуу болуп калгандардын аркасынан деле жүрбөйбү коштоп? Биз мыйзам чегинде эле иштейбиз. Жок, кечирип коесуз. Анда мен башка жакты көрүп атат экенмин да. Же Кыргыз Бишкекте же кошуна мамлекеттердин президенттин балдары жүрөбү жанагы коштоо менен, коргоочулары менен? Же мен кино көрүп атамбы, же башка жактан жүрүп атамбы? Айта албайт экенмин. Биздин кызматкерлер айта албайсыз, азырынча айта албайсыз, туура. Частный, может быть, охранный агентствого кайтарат. Мен ошондуктан айтам да, мыйзам өзүнчө бул жакта кала берет, биз өзүбүзчө жашай беребиз. Ошон үчүн мыйзам алуунун деле кажети жок бизге. Кожоюн эмне десе ошондой болот деп эле бир эле статьядан алып койбойлубу? Кимдер корголот, кожоюн чечет, кимдерден коргонуу алынат, кожоюн чечет. Бүттү, бир эле статья. 7-беренени караңыз. Кимдерге берилет дегенде сиз ушул 7-беренеге президентти жазышыңыз керек эле, президентти өзүнчө 6-берене кылбай. Биз өтө эле ашырып жиберебиз да, жолдош полковник. Өтө ашырып жиберебиз. Кыргыз Республикасында мамлекеттик кызмат орундарын ээлеген адамдарга мамлекеттик күзөттү берүү деген жерге биринчи ошол президенттен башташ керек да. Катары менен эле айтып коюш керек. Аны өзүнчө берене кылып. Ай, кайран, кайран. Мына 3-пунктунда турат, Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун төрагасына деп. Конституциялык соттун төрагасы кылмыш жаза иштерин карабайт. Ага тиешеси жок. Өзгөчө рецидивдер менен анын жумушу жок. Конституция бузулду, бузулбады деген гана маселени карайт. Аны дагы эгер Кыргыз Республикасынын жараны кайрылса, кайрылбаса 15 жыл бир да кагаз карабайт. Кандай дейсиз? Бул эми конституциянын негизинде. Жок, бул выше. Жок, конституциянын негизинде эмес. Бул бир учурда болгон, себеби да белгилүү, бирок азыр эми анын себеби жок го дейм да. Эми карап көрсөңөр кичине. Сиз экөөбүз кызматты бирге баштаганбыз го. Бир себептер менен ушундай болуп кирип калган. Бизде ушундай эмеспи? Вице-премьерлер бардыгы бирдей милдетке, бирок бир вице-премьер өзгөчө милдетке деген сыяктуу эле соттордун төрагасы да кезинде ушундай болуп калган. Ушуга кандай карайсыз? Урматтуу кесиптештер, биз Конституциялык соттун төрагасын бул тизмеден чыгарышыбыз керек. Менимче, Конституциялык соттун төрагасы мүмкүн болушунча элдин арасында жүргөнү жакшы. А Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык жарандардын баардыгынын укугу бирдей. Муну бекер эле киргизип атасыздар. Мен азыр жаңы шайланган конституциянын төрагасын билем. Ал киши өтө жөнөкөй, жупуну киши. Ал андай коргоого муктаж эмес болсо керек. 9-берене. Мен өткөндө Чыңгыз Азаматович биринчи күнү Баткенде болуп, биринчи окууга катышпай калгам, көрбөй калгам. Ошондуктан мүмкүнчүлүк бересиздер го деген үмүттөмүн да. 9-беренеде башка адамдарга мамлекеттик күзөттү берүү президенттин актысы менен аныкталат эмес, мыйзам менен аныкталышы керек баардык нерсе. Биз ошон үчүн мыйзам кабыл алабыз. Мыйзамды кабыл алып туруп, эгерде каттуураак кожоюн каалап кеткен болсо, кожоюнга да мүмкүнчүлүк берип коелу деген жерден мыйзам жокко чыгат. Мыйзам иштебейт. Анын саны көбөйүп кете берет. Кудасына берилет, бажасына берилет, күйөө баласына берилет, өкүл баласына берилет. Ушинтип кете берет. Биз кыргызбыз, айланайындар. Бербей койсоң тултуюп таарынат. Ошол таарынбасын деп кетет. Эгерде мыйзамда тыюу салынган болсо, баардык жетекчилердин колу кыскарат. Биз билебиз да, Кыргызстанда кимдер күзөтчүлөр менен жүрөт, кандай күзөтчүлөр менен жүрөт, эмне болгон күзөттөр менен жүрүшөт. Мен дагы силердин күзөтүңөрдөмүн. Менин көчөмдүн эки башында турасыңар. Ага эмне кыласыңар казынадан акча коротуп? Мен өзүм эле айтып берип атпайм, кайда баратам, качан келем, эмнеге баратам, эмне жөнүндө сүйлөп атам. Ага эмне кыласыңар акча коротуп? Мына ушул жетинчи берене менен тогузунчу беренеге, урматтуу кесиптештер, бул кишини билем, жолдош полковник, аскер кызматкери, ак да дебейт, көк да дебейт, унчукпай тура берет. Биз, депутаттар, жоопкерчиликти мойнубузга алып, мына ушул беренелерди, жанагы кесиптешибиз кошо айткан беренени кошуп туруп, мыйзамды ушундай кабыл алып беришибиз керек. Сунуш берип атам да ушуну. Сунуш киргизилди. Урматтуу баяндамачы, жооп бересизби? Жетинчи пункт боюнча, жетинчи берене боюнча и тогузунчу берене боюнча. Азыр мен тияктан да, ушул жактан барып жооп берейин. Кайсы, Нурбек Өмүрбековичтикиби? Жетинчи эме боюнчабы, беренеси боюнча. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, уруксат болсо, жетинчи берене боюнча жооп берип койсом. УКМКнын кызматкери Жусупбеков. Конституциялык сот өндүрүшү институтунун өзүнчө жана өз алдынча сот катары киргизилгендигине байланыштуу Жогорку Соттун төрагасына сыяктуу эле анын төрагасынын талаптагы мамлекеттик коргоо алуу зарылдыгы бар. Дүйнөлүк тажрыйбаны да карасак, конституциялык соттордун төрагаларына мамлекеттик кайтарууну берүү көптөгөн өлкөлөрдө, анын ичинде Россияда, Туркияда, Индияда да жана башка көпчүлүк өлкөлөрдө каралган. 2009-жылдагы мамлекеттик күзөт жөнүндөгү мыйзамдын редакциясында мурда Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун төрагасы кызмат орду кайтарылуучу болчу. Бирок 2010-жылы 27-июнда Конституция кабыл алгандан соң Конституциялык сот өз алдынча сот катары жоюлуп кеткен дагы, Конституционный палата болуп, Жогорку Соттун карамагына кирип калган да. Андан тышкары, Кыргыз Республикасынын Конституциялык соту жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын сегизинчи беренесине ылайык, Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун төрагасы жогоруда берилген конституциялык ыйгарым укуктарды жүзөгө ашыруу менен бирге Конституциялык соттун ишин, сот бийлигин, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын үстөмдүгүн жана түз таасирин, конституциялык түзүлүшүн негиздеринин бекемдигин, адамдын жана жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин камсыз кылуучу жогорку органы катары жетектейт. Ошого байланыштуу Конституциялык соттун төрагасына мамлекеттик кайтарууну берүү аркылуу конституциялык түзүлүшүн жана Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугу негиздерин жетектөөчү кызмат адамдарынын өмүрүнө. Ошонучу. Кыска нуска эме жооп берип коебузбу? Бүтөйүн деп калдым. Эки эле сөз менен айтыш керек да, ал жоон окуштун кереги жок бул жерде. Ооба. Жоон окуштун өзүнүн ою кандай экен, өзүнүн акылы кандай экен, ушуну эле айтса болот да. Жетинчи берене боюнча мындай кыска так эме даана айтып бербейсизби? Анын алдында баягы жашы жете элек балдарына деп айттым мен. Президенттин жашы жете элек балдарына деп жазылып турат. А бирок машина минип чыккан болсо, алды артынан коштоп жүрөт. Президенттин жашы жете элек балдары боюнча. Эме, азыр депутат өз эме оюнду аягына чейин бүтүрсүнчү, анан кийин сиз айтасыз. Биз, мен айтып атам, башка чет өлкөдө жүрүп аткан жокпуз да, биз көрүп атабыз да. Же башка эч ким көрбөй атабы, билбейм, мен көрүп атам да. Анча мынча социалдык тармактарга чыгып кетип атпайбы, кандай коштоолордун аркасында жүрүп аткандыгы. Мына кечээ эле баягы мушкер келген экен, атасы ажыдан келгендей болуп, не деген гана коштоолор менен жүрбөдүңөр балдары. Же ал дагы жеке менчик ишканабы? Мыйзамга биз так жазышыбыз керек, Чыңгыз Азаматович. Момда учурларда мамлекеттик күзөт берилет, бүттү. Анан тиги киши каалаган болсо берип коет, каалабаса алып коет деген тогузунчу берененин экинчи пунктун такыр алып салышыбыз керек. Мыйзам иштеш керек. Тиги кишинин түшүнүгү эмес. Бүгүн ал киши, эртең башка киши, бүрсү күнү башка киши. Келе беребиз, кете беребиз, а мыйзам так калышы керек да. Түшүнүктүү.